Birinci mikrofon, anan üçüncü mikrofon. Rahmat, урматтуу кесиптештер. Бүгүнкү күндүн эң актуалдуу маселеси бул сот реформасы. Бүгүнкү биздин күндүн темасы бүгүнкү жогорку соттордун шайлоо темасы. Анан тигинде шайлайбыз, мындай шайлайык, ачык шайлайбыз. Кеп анда эмес, кеп шайлаганда эмес, кеп жайлаганда болот. Шайласак ит болобуз, шайлабасак хит болобуз. Ошол эле анан азыртан эле булар ачып баштабады, булардын үрөйү учуп кетти. Булар акыйкат үрөйүн учкан, булардын бир үрөйү учпайт. Бүгүнкү күндө сот реформасы жүрдү. Рейси калып калды, формасы эле жүрдү. Булардын формасы өзгөрдү. Сот реформасы болгон жок да. Булардын айлыгын биз каражатты 5 эсе көбөйттүк, а бирок сот элдерди сот кылган ишенимин 5 эсе төмөндөттү. Жана айтып атпайбы 99% ишенбейт депчи. 99,9% бүгүн сотторго ишенбейт. Бүгүн мына соттордун баардыгын биз электер өткөрүшүбүз керек. Жоопкерчиликти мойнуна алышыбыз керек. Президент Сооронбай Шарипович өткөрүп жибериптир. Бирок биз дагы жоопкерчиликти алышыбыз керек. Азыркы күндө артка жүргөн бир эле сот реформасы. Кыргызстандын бүтүндөй мамлекеттик бийлигине көө жапкан сот реформасы. Ошон үчүн бүгүнкү келген соттордун баардыгын электен өткөрүп, анан кийин шайлашыбыз керек. Мен деле жанарга айтам, чакырсамда, анан азыртан агитация жүрүп атпайбы, ушуну токтотоюк. Бүгүн бир жоопкерчиликти мойнокто сот реформасын жогорку кеңеш өзүбүз баштап, өзүбүз илге алайык. Эми сотторду тандоо кеңешин көрбөдүкпү? Камдоо кеңеши болуп калды. Тартип, жок, берем. Тартип комиссиясы, кантип комиссияга айланып калды. Эми ушулардын баардыгын оппозиция, журналисттер кара тизиме киргизип биринчи орунга койсо, тандоо кеңеши биринчи орунга коюптур. Ой то дейсиң да, анда тандоо кеңешинин эмне кереги бар? Эгер бүгүн булардын бирөө да өтпөй калса, анда тандоо кеңешин таркатыш керек. Рахмат. Кезектеги сөз депутат Момбеков Рыскелди Чыныбековичте. Рахмат, Мирлан Исакович. Урматтуу талапкерлер, айтыңыздарчы, акыркы 7 жылда, же болбосо апрель революциясынан кийин сот реформасы жүрдү. Сиздерге баратам, урматтуу талапкерлер. Кимиңиздер жооп бересиздер? Кимиңиздер? Урматтуу Рыскелди Чыныбекович. Сүйлөсөм эмне кетип атасың? Эми 10-жылкы эмеден революциядан кийин сот реформасы боюнча кичине көп жылыштар болду. Ошо сотко тиешелүү мыйзамдар кабыл алынды. Анан ошо материалдык техникалык жактан сот системасынын баягы имараттары баары тең эски, ошолорго акча каражаттары көтөрүлдү, бир топ кыйла көтөрүлдү. Анан ошондон бери конституциялык органдар түзүлдү. Сот тартип комиссиясы, анан соттор тандоо комиссиясы түзүлдү. Азыркы убакта ошол дагы катар мыйзамдар 19-жылы кирген турат. Ошо мыйзамдар кирсе, анан сот реформасы дагы алдыга жылат деп ойлойм. Башкалар жооп бербейт экен да, жооп жок экен да. Соттор ант бергенде кандай болуп ант бересиздер? Айтыңыздар, жогорку сот судьялар. Урматтуу депутат, мен өзүмдүн оюмду айтып койсом, мен Бакирова Нургул Жакыповна сот системасында ушул 2003-жылдан 2013-жылга чейин иштедим. Анан ошол 2010-жылдан кийин бир 2,5 жылда иштеп калдым окшойт. Бул убакытта чындыгында өзүнүн плюстары жана минустары болду десем мен жаңылышпайм. Анткени бир топ жанагы эл аралык стандартка туура келген мыйзамдардын кабыл алынуусу бул албетте кубантарлык иш болгон. Бирок ошон менен бирге эле бул сот реформанын эң бир чоң минусу деп айтат элем. Себеби негизги судебный корпустун 3/2 бөлүгү бүт алмашканда, ал жерде ошо алмашканда өзүнүн ишин мыкты билген мындай корифей жанагы бир сот даярдаш үчүн эң кеминде 5 жыл кетет да. 5 жыл иштеп, анан 10 жыл, 15 жыл өзүнүн жакшы жактарын көрсөтө алган соттордун көбү кетип калган. Андан кийин ошол тажрыйбасы жок соттор келип, ал жерде дагы көбүнчө ошол жана катачылыктарга жол берилип калгандыгын мен минус деп эсептейм. Ошондуктан адамдын бул бир гана ошол материалдык базаны өзгөртүү менен, же болбосо айлыкты статусун, социалдык жагын өзгөртүү менен эле эмес, адамдын ар бир судьянын өзүнүн мындай жеке бир касиетине, адамдык касиетине, өзүнүн ыйманына, өзүнүн билимине, тажрыйбасына карап гана шайлаш керек деп мен эсептеймин. Рахмат.
башкаларда жок экенде мына азыр Айсулуу Мамашева суроо бербеди сиздерге. Манас Арабаев жана Айбек Маткасымов деген кураторлор сиздерге телефон чалдыбы десе айтып атасыңар да чалган эмес, тапшырма берген эмес депчи. Силер Курандан дагы Кудайдан да коркпойсуңар да. Силер ант бергенде Конституцияны кармап туруп ант бересиңер. Менин оюма койсо, силерди Куранды карматып туруп ант берет элем да. Курандан корккон киши гана Кудайдан коркот. Акыретке ишенген киши адилетке ишенет. Силерди дегеле мен 3 айга даватка жиберетип болчумун да. Мечиттерди көрүп намаз окуп келгенге. Мына сот реформасы болбогондугун сот реформасынын башында турган Данияр Нарымбаев айтып атат. Ментип айтып атат ал соттолуп атканда. Мен соттук реформаны жасай алган жокмун. Тез арада соттук бийлик боюнча реформа керек экен. Бизде соттук бийлик жок экенине толук ынандым дейт. Экс-президент Роза Отунбай айтып атат. Мынау сот деп аталган клоунаданы бүтүрүү керек. Силер акыйкатсыз чечимдер үчүн жооп бересиңер дейт. Жаңы президент келгенде деле иштебейсиңер. Эски президенттик өлкөсүндө мынтип жүрө албайсыңар деп атат. Мына ушундай адамдар айтып атат. Эл коомчулук айтып атат. Сиздерге жөнүндө пикирдичи. Анан отуруп айтып атасыңар да бизге сот реформасы жүргөн жок. Соттун формасы өзгөрдү, башка эч нерсе өзгөргөн жок. Элди сотко болгон ишеними жок. Бүтүндөй бир мамлекеттин бийлигин жоккоро чыгарган силерсиңер. Ашмалтайын чыгалдыңар. Анан бүгүн силер кантип депутаттардын алдында отурсаңар, силердин алдыңарда акыйкатты издеп дал ошентип отурган. Бүгүн силер сезесиңер акыйкатты каякта экенин. Соттук реформаны, урматтуу кесиптештер, ушул жерден өзүбүз башташыбыз керек. Мынага окшогон талапкерлерди коомчулуктан бири дагы буларга талапкерлигине макул эмес. Оптомуна буларды оңкосуна сайыш керек. Ошондо жогорку кеңеш жоопкерчиликти мойнуна алган болот, тобокелчиликти тонуна алган болот. Болбосо сиздер мындан ары. Рахмат,